Ат өтө мыкты аттардын бири экен. Я заматсың, болот, жигит, болот. Мына экинчи атыбыз кетти. Я азамат турат. Эми мынунукун көрүп коелу. 1.52 чыгат. Бир аз ылдыйраак түшүрө турган болсок, бир жок, 1.57. Дагы бир аз ылдый түшүрөбүз, токумдун жанына тийип турат. 1.55 ровно. Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кежи каналынын катталуучулары. 15 март 2022 жыл, Жалал Абад областы, Токтогул районуна караштуу Чолпон Ата айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү сатыла турган мына ушундай жакшы улактын жылкылар бар экен. Мына ушул жылкылардан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми бул атыбыздан ээси, сатуучубуз жаныбызда. Сатуучу өзү бизге маалымат берсин. Айтыңыз, алгач эле бул аттын жашынан сурап баштайлычы. Жашы канчада бул? Жашка 3 азый болот. 3 азый, э? 6 жашар болуп калат. 6 жашар. Үйрү бар. Бизге келгенине бир жыл болду. Негизи порода кандай болуп калды экен, билбедиңизби? Породасын ошо толук бизде маалымат деле жок. Биз деле ошо турган турушун эле алып келгенбиз. Анан мындай порода, тигиндей порода деп деле айта албайбыз породасыначы. Анан буту колу таза. Улакка 5-5ке чабылып жүрөт. Защитага. Болду, ошондой токтоп турсаң, жигит, э? Жакындан көрөлү. Негизи бул кайсыл жактан келди, түбү кайсыл жактын аты экен? Түбү Алайдан келген. Алайдан келди, э? Ооба, инилерибиз алып келген да. Алайдан келди дедиңиз буну, э? Ооба, Алайдан келди. Өзүңүзгө келгенине ошондо бир жыл болуп калды. Бир жыл болуп калды. Үйүргө кошуп көрдүңүзбү бул атты? Үйүргө кошулган. Кандай? Видеолору бар үйүрдө. Үйүрдө жүргөн видеолору да бар, э? Бар. Кандай болду эми, үйүрдү жакшы эле карайт бекен? Жакшы, жакшы. Тайларын типтеп, чапчып, андай өнөрлөрү жокпу? Өнөрү жок. Улакта эми 5-5те чаптым дедиңиз. Алам улакка кандай болду, чаап көрдүңүзбү? Аламан биз жакта жок, Токтогулдачы. Өзүбүздүн айылыбызда бир 50-60 ат бар эми, анын ичинен жөн эле чуркайт эми, ал 50-60 аттын ичиненчи. Основной 5-5ке дедиңиз, э? 5-5ке чабылды кышым жайы менен ушу колдо да. Кайсы позицияда чабылат? Чабылчу же защитагабы? Защитага чабылат жалаң. Защитада, э? Өзүңүз эле чабасызбы же балбандарга бересизби? Балбандар чабышат. Балбандар чабат, мен чаба албайм эле. Жакшы. Ичкен жегендери, ден соолуктары кандай болду? Ден соолугу кепил, 100%. Кепил бересиз, э? Ооба. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге бир аз маалыматын берип айтып өттүк. Эми сиздерге мындай жакындан бир көрсөтөлү, жылкынын кабактарынан көрүңүздөр, мүчөлөрүн көрүңүздөр, аябай жакшы келишкен аттардын бири экен. Туяктарында бир аз тебеленген жери бар экен, э? Такаа тургандары кандай болду? Такага жакшы эле турат, э? Теп, чапчып, андай өнөрү жокпу? Жакшы. Негизи айыбын айтып саткан жакшы болот, соода берекелүү болот деп коет го. Жакшы, мына сатуучубуз дагы маалыматтарын айтып кетип атат. Така тургандары жакшы, жоош деп айтып жатат. Айыбы болсо айтып коебуз дейт. Эми азыр сиздерге бул жерде кыскача маалыматын бердик. Бир аз айдоого чыгып чаап да көрөбүз, чуркагандарын көрөбүз. Бир аз бастырып коелу, э? Баскандарынан бир көрүп коелучу. Туяктарынан байкап көрсөңүздөр болот. Чат аякта аябай жакшы экен. Бери, Оозун кагып койчу бир, э? Кагып. Жылоолорун көрсөтүп, Жакшы, жакшы. Өтө сонун. Мына азыр кенен жерге чыгып алдык эми. Кой бер ордунан көрөлү. Аттын чуркаганын байкаңыздар. Ой, ой, ой. Жанар кетет экен го. Жакшы, жакшы. Жаш жигит болсо дагы жакшы эле минет экен. Азаматсың. Оозун тартып калды. Кой бер ошол жактан. Кой бер, кой бер, кой бер. Азаматсың, азаматсың. Жакшы, жакшы. Болот, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге чуркагандарын кыскача көрсөтүп турабыз. Эми сиздерге жаккан болсо, өзүңүздөр жакындан келип, өзүңүздөр чаап көрсөңүздөр да болот. Ат өтө мыкты аттардын бири экен. Я заматсың. Болот, жигит, болот. Жарайсың. Өтө сонун. Болот, акырын бастырып келе бер. Жакшы, жакшы. Аттын чуркагандарында сөз жок. Чынында 5-5ке чабыла турган аттардын бири экен. Эми бул аттын баасын айтып коюңуз. Канча дейсиз баасын? Баасын эми элге эме болуш үчүн жөндөп эле койдук. 300 миңде экөөнүкүн тең эле. Бунда 300 миң деп атасыз, сомго. Жакшы. Анда эмесе, урматтуу көрүүчүлөр, ушундай аттарды колдон чыгарбай алыңыздар. Эгер сиздерге жаккан болсо, баалары келишимдүү, андыктан келип сүйлөшсөңүздөр болот. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге биринчи атты көрсөттүк, эми кийинки атка кезек беребиз. Бизден алыстабай туруңуздар. Мына эми, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге көрсөтүүчү экинчи атыбыз даяр болуп чыгып келди. Эми бул атыбыздан айтайлычы, маалымат бериңизчи. Жашы, породасы боюнча. Жашы 3 азыйда мунуку. 3 азый болуп калды. 3 азый. 6 жашар. Бул породасы кандай болду? Бул породасы ушу Чүйдөн келген. Бышты кезинде келди эле. Анан ошо менен колдо. Бул универсал. Каягына болсо чабылат да булар. Нападающий да болот. Бүт универсал да кыскасы. Демек, Новокиргизге жаңы чыгып аткан аттар бар го. Основной Чүйдө ошондойлор көп да, ошол аттардан десек болот экен. Кара байырдан аргындаштырылып чыгарылган аттарданчы. Но ошондой десек дагы болот экен, атты көрүп жатабыз. Бул 5-5ке деле чабылат, аламанга деле чабылат, э? 5-5ке деле. Өтө эмес, күчтүү мунуку да. Галиясы жарган жакшы да. Андай уруп баргандар жакшы дейсиз. Өтө жакшы. Ал эми үйүргө кошуп көрдүңүзбү бул атты? Бул үйүрдө жүргөн. Акелерибиз биздин айылда турат, ошол жакта туруп келген, үйүрдө жүргөн да. Кандай болду үйүрдө? Үйүрдө жакшы дейт. Жакшы дейт. Бизге колго тийгенде бир 2 айдай болуп калды, бирок сыртакан айылдан алганбыз да биз делечи үйүрдө жүргөн. Анан бул үйкөмкү өзү. Анан сата беринчи өз бошой албай калды, шаарда жүрөт жумуштары мененчи. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге кыскача маалыматын көрсөттүк, эми айтып кеттик. Сиздерге жакындан бир көрсөтүп коелу. Мындай кабактарынан көрсөңүздөр болот. Анткени бизде алыста көрүүчүлөрүбүз бар. Ошолор үчүн жакшылап көрсөтөлү. Кабагынан, туяктарынан ушундай сындагандар бар. Ошолор үчүн дагы жакшылап көрсөткөнгө аракет кылып жатабыз. Көрүнүштөрү, сындары аябай жакшы экен. Эми бул атыбыз сатуучубуз айткандай улактарга жараган болсо, өтө жакшы аттардын бири экен деп сиздерге айта алабыз. Ушул боюнча алдыга бастырып койсоң, арткы чатаягынан бир көрүп коечу. Казыктары баары эле таза көрүнөт. Бери кайра бересиңер. Жаныбар баскандары да аябай жакшы, өзүн алып жүргөндөр өтө мыкты аттардын бири экен. Жакшы. Мына экинчи атыбыз кетти. Яй, азамат. Жигит азамат. Үндү салып жакшы чуркатат экен. Көрүп жатасыздар. Ой, ой, азаматсың, азаматсың. Атты мына ушундай башкара билиш керек. Өтө сонун. Аттардын чуркаганында кеп жок. Болот, жигит, токтотчу ушул жерде, токтотчу. Мына. Азамат, азамат. Жарайсың, жигит, болот. Көрдүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр, аттардын чуркагандарында сөз жок, аябай жакшы аттардын экен. Андыктан сиздерге айтат элек, ушундай аттарды колдон чыгарбай алыңыздар. Эми айтыңызчы, бул аттын баасын канча дейсиз? Бунун баасы 300 миң деп атам, сом менен эле. Сому 300 миң, э? 300 миң. Сүйлөшүүлөр болобу? Келишим болобу? Болот. Болот. Жакшы кардарлар келсе, э? Ооба. Жакшы, урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 300 миң сомго коюлуп жатат экен. Андыктан аттар жаккан болсо, өзүңүздөр келесиздер, жакындан көрүп, сүйлөшүп, баалашып алсаңыздар болот. Сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кейдж каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.